15 августа Кыргызстанда байланыш каражаттарынын IMEI кодун каттоо аяктады. Каттоодон өтпөгөн телефон, смартфондор өчүрүлөт. Бул тууралуу мамлекеттик идентификация системасынан билдиришти. Бирок сиз коркпой эле койсоңуз болот. Сиздин жана менин телефонум өчүрүлбөйт. Себеби Кыргызстандагы Мега, О, Билайн сыяктуу жергиликтүү операторлордун сим-карталарын колдонгон уюлдук телефондор автоматтык түрдө каттоодон өткөн. Башкача айтканда, учурда эл колдонуп жаткан уюлдук телефондорго бул нерсенин эч кандай тиешеси жок. Ал эми чет өлкөдөн сатылып алынган телефон ээлери 3W.imei.kg сайтында телефонун катташы керек болчу. 23 июндан тарта дээрлик бүгүнкү күнгө чейин каттоо аксыз жүргүзүлдү. Телефондун катталган катталбаганын текшерип алуу оңой эле. Ал үчүн болгону imei.kg сайтына кирүү жетиштүү. А эгер сиз текшергенден кийин телефонуңуз каттоодон өтпөгөн болсо, дүкөнгө барып сатуучуга телефонуңузду сиздин атыңызга каттап берүүнү өтүнүшүңүз керек. Белгилей кетсек, байланыш каражаттарын каттоо акысы импортер реализаторлардан алынат.